Ayal zatında nafs erkekке karaganda köpürөөк. Oşon үчүн ayaldarga жолук салынып узун көйнөктүү эркектер канчалык эмес. Oşon үчүн ayaldарды үйдөн көбүрөөк чыгарганга аракет кылабыз. Эгерде аял заттан уят кетип калса, мисалы үчүн, анда өтө чоң жаман жака кетип калат. Ayaldын уяты болот, уяты ошо биринчи уяты, биринчи турмушка чыкканда кетет, анан жүзү ачылат, экинчи ошондой болуп отурат. Эгерде жылаңбаш болуп көчөгө чыгып кетип калган болсо, анда таптакыр жаман болуп кетет деген маани бар. Ошон үчүн жанагыдай бир жаман жолго түшүп кеткен болсо, эркек кайра кайтышы мүмкүн, аялдын кайтышы кыйыныраак болот дейт. Нафс аялдар ушул маселеде көп болгондугу үчүн. Балким булардын жанагыдай атифия, сезимдери көп болгон үчүн болсо керек, анткени Кудай Таалам жаратканда эркектерге караганда аялдарга сезимди көбүрөөк берген. Анткени балдарга көбүрөөк беримдүү болсун деп. Кыргыз элинин кемеңгердиги, даанышмандыгы кыздарды эрте турмушка берип, балдарды эрте үйлөндүргөндөбү устаз дейт. Анткени азыр мунун зыяны ден соолук коомубузга тийип жатат. Ооба ошондой. Эрте дегенде бир жол эрте эмес. Ошого ылайык болгондо. Ошого ылайык болгондо турмушка беришкен илгертен. Анан эрте десе азыр көчөгө чыгып урушуп кетишет. Menden biri surады. 12 жашта, 15 жашта күйөөгө берип коет, Өзбек ажы айтты, 14 жаштан күйөөгө берсе болот деп, сиз кандай дейсиз? Ана мен айттым, жок, эрте дедим ал. Эрте. Бирок 14кө чыкканда үйгө токтобой калса, ушу бир жери кычышып эле коюп аткан болсо, анда ошо кычышканды күйөөгө берип коюш керек, ошо менен кутулат, маселе бүтөт. Кычышып атпайбы аныкы? Misal üçün. Dep жооп берсем, бирөө туура түшүнүптүр. Өзбек ушуну айткан. Ошондой Өзбек ажы. Эрге тием деп көчөгө чыгып, болбой ушинтип кыска кийип эле басып, анан күнүгө дискотекага жүрүп калган болсо, кой бул болбой калыптыр деп эрге берип коюш керек. Анан жакшы жүргөн болсо окуп, чокуп, ошол 18-20 чыккандан күйөөгө беребиз. Чынбы туугандарым? Ошо ал болбой калгандардын фатвасы.